Batken rayonunun Darayıl hükümetinin çek aylında Aalamga Jol ayıldan baştaladattu çoğun programmadagı Nooruz 2023 bayramı ötkörüldü. İşçarağa jergülüktü bilik ökülderi bir qatar mekeme işkanalardan jetekçileri jana ayıl turgundarı katıştı. Saltanattuu işçara ır biyler menen koştolup, kelgen konoktorgo jana ayıl eline tattuu sümölök tartılıp, mayramdık dastur konca ayıldı. Сүмөлөктөрү жалпыңыздарды ооз тийүүгө чакырабыз. жылдын Ооруз майрамына арналган биздин ушундай бир ааламга жол айылдан башталат аттуу айыл өкмөттүн майрамдык иш-чарасы болуп отурат. Майрамдык иш-чаранын негизги максаты ошол эле биздин кыргыз элибиздин кол өнөрчүлүгүн, каада салтыны унутулуп бара жаткан салттарды ушундай бир кийинки муунга дагы өткөрүп берүү максатында, унутта калтырбай турган максатта ушундай бир иш-чараны уюштуруп атабыз. Салтанаттуу иш-чарага Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Учкунбек Жоробаев жана райондук мекеме ишканалардын жетекчилери, айыл өкмөтүнүн башчылары, жергиликтүү тургундары, айыл аксакалдары катышты. Майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө айылдардын кароосуна өткөрүлдү. Ток райондон келгенден кийин дагы келип алгач жетекчилик айыл тургундарын Нооруз майрамдары менен куттуктап, райондун аймагындагы жетишкен ийгиликтерге токтолуп өтүштү. Дара айыл өкмөтүндө 22-nji жылы бир топ алгылыктуу иштер болду. Жогоруда айыл өкмөт башчысы белгилеп айтып өттү. Анын ичинде биздин Баткен районунда дагы бир топ жакшы иш-чаралар, жакшы дакай программалар ишке ашып, биз 22-nji жылды жакшы жыйынтыктап алдык. Кудай буйурса, сиздердин көмөгүңүздөр менен, сиздердин колдооңуздар менен биз бул 23-nji жылды дагы жакшы ийгиликтер менен жыйынтыктайбыз. Иш-чаранын жүрүшүндө жер ойготуу ырымын жасап, баба дыйкан батасын берип, дыйкандар сокосу менен жертилип, үрөн севишсе, умай эне кыздары менен арча түтөтүп аластап, жергебизге тынчтык, элибизге ынтымак, арулук, ырыскы тилеп батасын берди. Мына бүгүн Дара айыл өкмөтүндө Нооруз майрамга арналган чоң маданий иш-чара болуп жатат. Жаңы жер айылы менен Чек айылынын таланттуулары жарышып атат. Мен маданият тармагы боюнча айтып кетсем, Дара айыл өкмөтүндө аябай жылында өткөрүлөт. Эң сапаттуу, өттө жакшы даярдыкчылык менен өткөрүшөт жана учурдан пайдаланып ушу дайра Дара айыл өкмөтүнүн жетекчилигине, Дара айыл өкмөтүнүн жергиликтүү кеңешинин депутаттарына, Дара айыл өкмөтүнүн башчысы Искендер Каттабековичке чоң ыраазычылык билдиргим келет. Иш-чара аталган айыл өкмөттүн Чек жана Жаңы жер айылынын тургундарынын ортосунда конкурстук мүнөздө өткөрүлүп, катышуучулар улуттук кийимдер менен улуттук каада салттарды көрсөтүп жана кыргыз музыкасы жаңырды. Салтанаттуу иш-чара ыр бийлер менен коштолуп, айыл элине майрамдык маанай тартууланды. Келген конокторго жана айыл элине таттуу сүмөлөк таратылып, майрамдык дасторкон уюштурулду. Мурда Тоо коюнунда Кайыңды айылында биздин айылда өтчү эле. Ошого шылтоо кылып биз дагы бүгүн Чек айылында, Чек жаңы жер эки айыл үчүн болуткандык үчүн атайын көргөн түшүп келдик. Бул иш-чара эми жаштарыбыздын мындан ары дагы ушундой каада салтыбыз менен нартына сүзүм жашаганга үйрөтө турган чоң иш-чаралардын бири. Дара айыл өкмөтүнө рахмат, анын башчысы Искендербекке рахмат. Ушундай иш-чараны көп көп уюштуруп, биздин жаштардын не только башка тармактан, ушул маданий тармакта дагы өсүүсүнө чоң салым кошуп атышат. Белгиле кетсек, бул иш-чарага айыл өкмөтү тарабынан 35 миң сом акча каражаты бөлүнүп, жеңүүчүлөр айыл өкмөтүнүн акчалай жана баалуу сыйлыктарына ээ болушту. Соңунда айыл аксакалдары ак батасын берип, өлкөбүздү өсүп өнүгүү, тынчтык болушун тилешти. Колуна кол, бутуна бут болуп жардам берели. Майрамыбыз жакшы өтсүн, майрамдык маанай каалайм баарыңыздар, майрамыңдар менен. Амин.